Салам алейкум, кыргыз элим. Бишкек, Манас көчөсү, Шербакова мен кесиш. Монтип жаң асфальт басып. Бүгүн 13 август. Жаң асфальт басып. Канализацияларын унутуп калганбы? Кайрадан бар жогун чукуп. Монтип бар жогун чукуп атышат. Пару жоң чукуп канчалаган расход кетти. Машина бүтүрсө болбойбу? Ушинтип жүрсө көнүкпөйбүз да. Жаңы асфальт чукуп атат. Орусиянын ички иштер министрлиги Бишкектеги соода борборлорунда орус тилдүү кыргыз кызына кол салган кыргыз жаранына 10 жылга өлкөгө кирүүгө тыюу салды. Бул тууралуу Орусиянын ички иштер министрлигинин билдирүүсүнө таянып, орусиялык басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, ички иштер министрлиги соода борборундагы окуяга текшерүү жүргүзгөн. Аудиттин жыйынтыгы боюнча 27-чи беренеге ылайык 1992 жылы туулган кыргыз республикасынын жараны Алим Алимбаевдин Орусияга кирүүсүнө тыюу салуу жөнүндө чечим кабыл алынган. Кече интернет тармагында Бурана бассейнинде эркек менен жаш кыздын жыныстык катнашка барганы боюнча маалымат чыккан. Окуянын катышуучусу делген киши Blacklist KJ Instagram баракчасына окуя кандай болгонун жана эч кандай жыныстык мамилеге барбаганын билдирди. Өзүнүн айтымында ал достору менен бирге түшкө чейин бассейнге барганда эле кыздар отурган. Кыз менен ошол күнү биринчи жолу таанышып жана акыркы жолу көргөнүн айтат. Мен акыл эси токтолгон, көптү көргөн, үй бүлөлүк баалуулуктарды түшүнгөн үй бүлөлүү эркекмин. Мен кээде гана ичимдик ичем, кырдаалды көзөмөлдөп турам. Бирок социалдык түйүндөрдө тарап жатканы боюнча абдан уялып жатам. Анда автор окуяны туура эмес сүрөттөп, маалыматты өзгөртүптүр. Бардыгы бул жагдайды талкуулап жатып калышты. Чындыгында окуя башка болчу деп жазган өзү. Эркек киши ошол күнү чындыгында катуу мас болуп калганын мойнуна алды. Саат кечки 8:00 чамалап калганда биз ал экөөбүз кандайча билбейм бассейнде чогуу болуп калыптырбыз. Кыздын ич кийими чечилип баратканын байкап калдым. Ага жардам берейин деп жээк жака алып чыккам. Жашырууга жана кийинүүгө кандайдыр бир жол менен жардам берүүгө аракет кылдым. Бул учурда ким бирөө кызды суудан чыгарууга аракет кылып баштады. Ич кийими түшүп баратканда 5 мүнөт бер кийимин кийип өзүнө келип алсын деп суранган деп түшүндүрөт окуянын катышуучусу. Токтогул шаарындагы үйдүн даратканасынан жаңы төрөлгөн ымыркай кыз табылды. Бул тууралуу бүгүн 11 августта Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда кыз шаардын Сарагүл көчөсүндөгү үйдүн даратканасынан табылды. Ал жерге 4 куткаруучу тартылып, ымыркайды алып чыгып, ички иштер министрлигинин жана тез жардам кызматкерлерине өткөрүп беришти. Куткаруучулар баланын абалын орточо деп баалашты. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы окуянын чоо жайын айтты. Маалыматка караганда бүгүн 11 август күнү болжол менен таңкы саат 6:00 Токтогул райондук ички иштер бөлүмүнүн 102 кызматына Токтогул райондук өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кайрылышып, Токтогул шаарынын Сарагүл көчөсүндөгү үйлөрдүн биринин даратканасына наристени таштап кеткендиги боюнча билдирип чакыруу жасашкан. Аталган дарекке райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилиги тергөө ыкчам тобу менен барышып, окуя болгон жерге кароо жүргүзүлүп, текшерүү иштери башталган. Текшерүү учурунда Сарагүл көчөсү номер 40 үйүнүн тургуну 1962 жылы туулган Саткынбаев намаз окуу үчүн саат 5 чамаларда туруп сыртка чыккандыгы, даратканасынан наристенин үнүн угуп, 112 кызматына чалып жардам сурагандыгы, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматы келип наристени алып чыгышып, ымыркайга дарыгерлер тарабынан алгачкы жардам көрсөтүлгөндүгү аныкталган. Ал эми табылган ымыркай Токтогул аймактык ооруканасынын төрөт бөлүмүнө жеткирилген жана анын абалы канааттандырарлык экендигин дарыгерлер билдиришкен. Токтогул шаарында даратканага ташталган ымыркайдын энеси табылды. Маалыматка караганда милиция кызматкерлеринин жүргүзгөн ыкчам тергөө аракеттеринин натыйжасында ымыркайдын энеси Бишкек шаарынын 2003 жылы туулган тургуну экени аныкталган. 18 жаштагы жаран 7 август күнү Токтогул шаарына келген. Окуя болгон үй ээсинин кызынын курбусу болгондуктан ал курбусуна 10 август күнү келген. 11 августта төрөп баланы даратканага таштап койгон. Ымыркайдын энеси азыр Токтогулда. Бул окуя боюнча тиешелүү иштер жүрүп жатат деп айтылат маалыматта.
Бүгүн 11 августта Бишкек шаардык сотунун алдында камакка алынган жогорку кеңештин депутаты Асылбек Жээнбековдун тарапташтары митингге чыгышты. Алар Жээнбековду бошотууну талап кылып жатышат. Жээнбековдун жакындары нааразычылык акциясына 500 адам чогулганын айтышты. Ошондой эле ал жерде укук коргоо органдарынын 100 кызматкери бар. 11 августта Бишкек шаардык соту биринчи инстанциядагы соттун чечимин күчүндө калтырып, жогорку кеңештин депутаты Асылбек Жээнбековдун баш коргоо чарасын өзгөрткөн жок. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ал 30 сентябрга чейин УКМКнын тергөө абагында калтырылды. Жээнбеков жана башка бир катар чиновниктер 31 майда Кумтүркенин иштетүү долбоорун ишке ашыруунун ар кандай этабында коррупцияга катышы бар деген шек менен кармалган. УКМК тарабынан кармалып, Бишкек шаарынын СИЗО-1 тергөө абагында жаткан Мелис Аспеков инфаркт алып ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу иниси Азамат Аспековго байланышканда тастыктады. Кечээ 10 августта кечинде ооруканага жаткырылган, дарыгерлер инфаркт миокарда деген диагноз коюшту деп билдирди Аспеков. Аспеков азыркы учурда жандандыруу бөлүмүндө жатканы кабарланды. Кыргызстандын күрөш боюнча улуттук курама командасы Россияда өтө турган өспүрүмдөр арасындагы дүйнөлүк чемпионатка катышат. Жаштар арасындагы дүйнөлүк чемпионат 16-22 августта Уфа шаарында өтөт. Күрөш федерациясынан билдиришкендей, турнирге Кыргызстандын атынан 26 спортчу катышат. 2019 жылы Эстонияда өткөн өспүрүмдөр арасындагы дүйнөлүк чемпионатта 16 спортчу күч сынашып 2 медальга ээ болушкан. Мерим Жуманазарова 2-нчи орунду, Нураида Анаркулова 3-нчи орунду ээлеген. Токио Олимпиадасындагы Кыргызстандын олимпиадалык курамасынын капитаны Атабек Азизбековко достору BMW E60 унаасын белек кылышты. Токиодо өткөн олимпиадада Атабек Азизбеков грек-рим күрөшү боюнча мелдеште 87 кг салмакта күч сынашты. Ал 2 беттеште жеңилип 10-нчу орунду ээлеген. Африкада өлүмгө алып келе турган дагы бир вирус чыкты. Батыш Африкада жайгашкан Гвинея өлкөсүндө биринчи жолу Марбург оорусунан каза болгон бейтап катталды. Бул маалыматты расмий түрдө дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму жана Гвинея мамлекетинин өкмөтү тастыктады. Марбург оорусун козгогон вирус Эбола вирусуна окшош болот. Ал COVID-19 пандемиясына алып келген коронавирус сыяктуу эле айбанаттардан адамга жугат. BBC билдиргендей, аты жөнү айтылбаган бейттап 25 июлда ооруп калган. 2 августта Гвинея, Либерия жана Сиерра-Леоне мамлекеттери чектешкен Гукеду шаарына жакын жердеги айылда каза болгон. Маркумду малярядан дарылап жатышкан, Эбола вирусуна тапшырган анализи таза чыккан. Бирок маркум каза болгондон кийин ткандарын изилдешкенде анын организминде Марбург вирусу бар экени аныкталган. Марбург оорусу тууралуу эмне белгилүү? Бул сейрек кездешүүчү вирус алгачкы жолу 1967 жылы Германиянын Марбург шаарында табылган. Анын жайылышына Африкадан изилдөө үчүн алынып келген жашыл маймылдар мартышка себеп болгон. Марбург шаарында вирусту жалпы 31 адам жуктуруп, анын ичинен 7 каза болгон. Андан кийин Марбург вирусу Судан, Кения, Ангола, Уганда, Түштүк Африка Республикасында жана Конго Демократиялык Республикасындан чыккан. Марбург вирусу тамак сиңирүү органдарынын жана борбордук нерв системасынын иштөөсүнө тоскоол болот, дарылоо өтө оор өтөт. Биринчи белгилери: адамдын дене табы көтөрүлүп, баш оорусу күчөйт жана алсыздык пайда болот. Вирустун негизги таратылуучулары болуп жарганаттар саналат. Адамдардын ортосунда аба жана шилеке аркылуу вирус жуктурган адам менен физикалык байланышта болгон учурда же вирус жуктурган адамдын колу тийген нерселерди кармаган учурда жугат. Жайылуу коркунучу. Азырынча вирус дагы кимдир бирөөгө жукканы белгисиз. Гукеду шаарында ар жекшемби сайын базар уюштурулат. Ошондуктан вирустун жайылып кетүү коркунучу бар деп божомолдошот. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму ушул жуманын башында берген баасы боюнча Батыш Африкада коркунуч чоңураак. Жаңы вирус Гвинеядагы Эбола вирусунун кезектеги очогу жоюлганы жарыялангандан 2 айдан кийин эле айтылды. Эбола ушул жылдын февралынан бери 12 адамдын өмүрүн алган. Гвинеядагы медиктердин жогорку даярдыгы жана ыкчам чаралар каралат. Алардын ушундай жол менен таралган Эбола дарты менен күрөшкөн тажрыйбасына таянабыз деген бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун Африка боюнча директору Мачидисо Моэтти. Дүйнөлүк уюм 8 эпидемиологун Гвинеяга жөнөттү. Көз жумган адамдын үй бүлөсүнөн 3 адам жана дарыгери көзөмөлдө турат. Байланышта болгон башка адамдарды да издеп жатышат. Марбург дартына каршы дары азырынча табыла элек.
Булак бара келді.